Урматтуу көрөрмөндөр, бүгүн Кыргызстанда кызыктуу бир окуя жөнүндө кеп салган турабыз. Сиздер өзүңүздөр дагы ага күбө болосуздар. Түркияда оралар, нерелер деген бир абдан чоң YouTube каналдарында, Instagram'дарда, Facebook'тарда 12 миллиондун ашык окуучулары, көрүүчүлөрү бар азаматтар Кыргызстанга келип, 25 октябрдан бери, сентябрдан бери көп кызыктуу берүүлөрдү жайгаштырып жатышат. Эми буларды айтуудан мурда мен бир нерсеге токтоло кетким келет. Эң кызык жагдагы менимче ушул. 20-нчы жылдарда өздөрү Кыргызстанда совет бийлиги орнуп жаткан учурларда кыргыздын көп адамдары совет бийлигине каршы чыккандар көп болгон. Ошол учурда буларды басмачы деп кодолашып, кыргыз элинин, кыргыз жеринин эркиндиги үчүн күрөшкөн абдан атактуу кыргыздын азамат мырзалары, бектери, инсандары болгон. Ошондой адамдардын бири Парпи Бай деген киши болгон. Парпи Бай кийин Хажы Парпи деген ат менен Түркияга, Кытай, Афганистанга таанылган киши болгон. Бул киши 20-нчы жылдарда совет бийлиги менен ималасы келишпей, большевиктерден эркиндик үчүн деп Аргасыздан качып кетип, акыры булар Кытайдан Пакистанга өтүп, Пакистандан 1952 жылда Түркияга өтүп, Түркиянын азыркы Конья деген шаардын областында аймагында Чиханбели деген айылга жайгашкан. Буларга Түркиянын паспортун берген, граждандыгын берген, жашагыла өмүр сүргө деп ондогон гектар жерлерди беришкен. Ошолордун бүт булар тапу деп коет, баягы менчик кагазындагы беришкен. Ошол күндөн ушул күнгө чейин булардын тукумдары Түркияда, кийин Европада тарап кеткен. Парпи Бай өзү азыркы Карагылжа районунун Тоготой деген айылында жашаган экен. Азыркы Өзгөн шаарынын алдындагы Паскөзгөн деген жерлерде булар Адигиненин, кыргыздын Адигине Тагайдын Адигине уруусунун бир мен мындай так неметкенме караганда жоорулардын ичинен балким Теңизбай болушу дагы мүмкүн. Азыр эми ошол Парпибайдын 5 аялы болгон. 5 аялынан бир топ уул кыздар болгон. Эң улуу уулу Тайыр аке деген болгон. 1991 жылы мен Түркияга барып иштегенде ал киши менен көп сүйлөшүп, көп аңгеме куруп, ошондо 52 жылы барган кыргыздардын баардыгы жөнүндө маалымат топтоп, учурашып, сүрөткө тартып, көп маалыматтардын баардыгын кантип качып кеткендеринин, кандай азап тозок менен Түркияга жайгашып калганына чейинки өмүр баяндарын менде магнитофонго жазып алгам. Мына ошол маалыматтар боюнча мына бүгүн ошол Парпи Байдын Тайыр деген улуу уулунун уул кыздары бар. Ошонун эң акылдуу Түркиядагы кыргыздардын ичинен жогорку билим алган Аданадагы Чукрова университетинин айыл чарба бөлүмүн бүтүргөн өзү сүрөтчү Тажигүл деген кызыбыз бар. Тажигүл деген кызыбыздын Казан татарларынын ханынын тукуму Атилла Күнтүз деген мырза менен үйлөнүшкөн. Азыр Стамбулда турушат. Ошонун эки кыз, бир уулу бар. Ошол улуу кызы Бурак деген түркиялык жигитке үйлөнүп, мына көчмөндөр оюну болгондо өздөрүнчө бир автобус сатып алышып, автобусту үй кылып жасашып, Азербайжандан Казакстанга катышып, мына Түркиядагы көчмөндөр оюнунун баардыгына катышып, Казакстандын бүт аймактарын кыдырып, 25 сентябрдан бери биздин Кыргызстанда жүрүшөт, Кыргызстанда Аскат
Акваев Мырза деген Ысык Көлдүн баарын кыдыртып келди. 3-4 күндөн бери булар Бишкекте көп адамдар менен жолугушту, тарыхый эстеликтер менен жолугушту. Ошол Тажигүлдүн кызы Идил Салиха деген кызыбыз биздин арабызга келип отурат. Азыр урматтуу эл журт мына ошол илгерки басмачынын бир тукуму кыргыз деп келип айтканда өзү жөн айта албайт. Мен де кыргыз деп жүрүп, энесинин тарбиясы да ошо жанакы оролор, нерелер дегени ал кайсы жер, кайсы жерлер деген мааниде да кыргызча келгенде. Ошо жерлердеги элдин ким экендигин, салтынын, каадасынын, жеген, ичкен тамагын, балдарын тарбиясы деги кыргыздык эмне экендигин таанытып, бүт YouTube'ка, Facebook'ка, Instagram'дарды коюшуп 12 миллиондон ашык көрүүчүлөрү, угуучулары бар экен. Демек, Кыргызстан үчүн булардын тааныкканы абдан чоң жумуш. Муну деген кайсы кыргыздын кайсы жерине барса дагы жакшылап тосуп алып, кыргыз элинин турмушун, бүгүнкү акыбалын, тарыхта эмне болгондугун, тарыхый эстеликтер кандай экендигин кыргыздын кыргыздыгына башкаларды таанытта турган чоң жумушту аткарып, канында кыргыз деген кыргыздын канынын байыртан бери келе жаткан бу маалыматтарын ушундай сактап жүргөндүгүнөн байкасак болот да, мекенчил деп ушуларды айтыш керек. Мекенчил деп, элин жерим деп, ошолор жакшы болсун деп кичинекей кыз энесинин таятасынын жери кандай болду экен, эли кандай болду экен деп биринчи жолу мына келип жүрөт. Мурда дагы кичинекей кезинде келишкен. Мына азыр эми үй бүлөлүү болуп, баягы аң сезими толук болгондо келип атат да. Ошондуктан Идилдин Бурак күйөө балабыздын кыргыз эли менен таанышып кеткендиги 10 миллиондон ашык адамга таасир берип аткандан кийин булардын жасап аткан ишинде кандайдыр бир маңыз бар, маани бар деп түшүнсөк болот. Эми өздөрүңүздөр угуп, өздөрүңүздөр өздөрүн сүйлөгөндөрүн көрүп таанышыңыздар. Ben balam Güneş Kutluhan. Биздин 2,5 жаштагы кызыбыз бир орунга тура албайт. Ал үчүн кечирим сурайбыз. Биз aslında zaten 7 yıldan fazladır gezginiz. Биз 7 жылдан бери жер кезип ушундай кыдырып жүрөбүз. Менин максатым апамдын туугандары жана таята таекелерин басып өткөн жердин ар жактарын кыдыруу. Geldik, başardık da. Toplamda 12.000 kilometre kadar bir yol yaptık. 12.000 чакырым жол бастык. Аны менен биз түрк дүйнөсүн жакшыраак тааныдык жана башкаларга дагы таанытканга аракет кылып жүрөбүз. Казакстанда жакында өткөн дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна дагы бардык. Ал жакты дагы чагылдырып жана андан тышкары Казакстанды бир ай ичинде кыдырып, видеого тартып чыктык. Кыргызстандын тоо таштарына чыгып тааныштык. Мен ойлогондон алдаганча башка экен, мынчалык кооз экенин билбептирмин. Негизги максатыбыз Кыргызстандагы тарыхый жерлерди көрүп, эл турмушундагы байыркы салттар жана өзгөчөлүктөр менен таанышып, видеого тартып алуу. Şimdi anlatacak Биз айткан нерселерди түшүнбөй калышы мүмкүн. Себеби биз Туркияда анча-мынча башка шартта жашадык. Бир жагынан алганда балдардын эркин жашоосу менен алардын жан дүйнөсү мыкты болуп чоңоюусуна шарт түзүлөт. Экинчи жагынан турмушубуз жакшы болсо дегенбиз. Мен өзүм өксүк менен жашадым. Жетишпестик көп болду. Аны түшүнүп түшүнбөгөндөр да көп болду. Evet, ben Türkiye'de doğdum. Yani Türkiye'yi çok seviyorum. Sonuçta vatanım. Мен Туркияда төрөлдүм, ошол жакта чоңойдум. Менин ата-энем да ошондой, Туркияда өсүп чоңоюшкан. Ата-энем өз ата журтун, байыркы эл журтун көрбөй башка журтта чоңоюшса да, мага өз кыргыз эл журтум тууралуу көп айтып турар эле. Мен бул жакты алгач көргөндө карман албай ыйлап да жибергем. Азыр аны сөз менен айтып бере албайм.
gördükleri zaman Japon, işte Koreli, Çin, bu niye senin gözün hani farklı? Мени кичинекей кезинде бул Кытайбы, Корейби эмне себептен көздөрү корейлердикине окшош деп сурай беришчү. Бирок биздин чоң аталарыбыз Казалхандын тукумдары болгон. Атенебиз бизге аталарыбыздын башынан өткөн окуялардын баарын айтып берчү. Негизи менин аталарым каарман болгон. Алар элди көбүрөөк ойлогон жана алардын айткандары так даана келген. Алар көбүнчө элге эмгек кылып, тилек кылып келген. Мен ошондой элдин тукуму болгонума сыймыктанам. Annem sağ olsun işte bütün ailemizi Кыргызстан башкача жер экен, аябай жакты, бардык жагы жакшы, сөз менен жеткире албайм. Негизинен эң башкысы кыргыз эли маңкурт болбой өздүгүн сактап, өз каада салтын коргогон эл экен. Анысын муундан муунга өткөрүп келгенине сыймыктандым. Биздин көргөнүбүз ушундай болду. Мындан 20 жыл мурун апам Кыргызстанга алып келгенде туугандарыбызды көрүп, Бишкек менен таанышып, кубанып кетти элек. Бирок бул жолу мен да, жолдошум дагы 40 жаштабыз. Азыркы көргөнүбүз башкача сезимдерди жаратты. Себеби 20 жаштагы түшүнүк менен бүгүнкү түшүнүктүн айырмасы болот экен. Кыргыз эли аябай башкача. Мен ушундай элден жаралганыма кубанычтамын. Тилин кийимиң башка болсо дагы кыргыз деми мени өзүнө тартып турат. Кыргыз болуу кандай жакшы. Урматтап сыйлоо гана керек мындай элди. Калганын менин жолдошуман да сурагыла. Ама бенде бул сурууну эшиме сурум. Биз Түркияда да бир Биз үйлөнгөндөн бери табияттын курчоосунда жашоону максат кылып келгенбиз. Анткени табиятты экөөбүз тең жакшы көрөбүз. Биз ушунун артынан 7 жыл ичинде көптөгөн өлкөнү кыдырып тааныдык. Андан тышкары ар бир өлкөнүн тарыхы менен тааныштык жана билгенибизди элге таратып келе жатабыз. Trekking, uzun yürüyüş rotaları. 5000 Биз дагы бир башка адамды таң калтырчу жака жол тартканы жатабыз. Ал жакта дагы бийик ашууларды ашабыз деп даярданып жатабыз. Şöyle bir olay oldu. Otobüsümüzün bakımı için bir yere girdik. Биздин автобусту оңдоткону барсак, алар бизге орусча сүйлөдү. Кыргыздар эле экен. Анан биз орусча билбейбиз десек, кайра кыргызча түшүндүрүп берди. Муну айтканымдын себеби түрк дүйнөсү чоң. Биздин көп нерсебиз окшош. Ошондуктан бирге болушубуз керек.